Саламатсыздарбы, түз эфирде кабарлардын жыйынтыктоочу топтому, аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Алгач бүгүнкү күндүн негизги темаларынан кыскача. Бишкек Ош жолу эки тараптуу жабылды, чектөө 3 күнгө созулушу мүмкүн. Өзгөндө тамактан уулангандарда ботулизм аныкталды, 3 бала жандандыруу бөлүмүндө. Сот, укук коргоо жана көзөмөл органдарында иштегендердин мүлктөрү тыкыр текшерилет. Ал аракеттер коррупцияны ооздуктай алабы? Ошто жөө жүргүнчүлөргө ылайыкташкан светофорлор орнотула баштады. Артыкчылыктары кандай? Ай сайын 150 000 сом таза киреше. Бул каражатты Абдулаевтардын үй-бүлөсү толук багып табат. Алардын ишмердүүлүгү бүгүнкү чыгарылышта. Кар көчкүдөн Бишкек Ош жолу эки тарапка тең жабылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, 13 мартта түнкү саат 22:40 чамасында Бишкек Ош жолунун 246 чакырымында көлөмү 2,5 миллион куб кар көчкү түшкөн. Ошол себептен жол эки тарапка тең жабылды. Жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлери Ош тараптан Бишкекти көздөй бараткан автоунааларды артка кайтарууда. Алдын ала маалыматтар боюнча чектөө 3 күнгө созулушу мүмкүн. Өзгөндө тамактан уулангандарда ботулизм аныкталды. Ошко которулган 3 баланын абалдары жакшырай элек. Анын бирөө жасалма дем алдыргычтын жардамында дарыгерлердин көзөмөлүндө турат. Калган 12 Өзгөн райондук бейтапканада дарыланууну улантууда. Алар 12 март күнү кышка камдалган салаттан ууланып бейтапканага түшкөн. Алардын абалынан Марат Акимбек уулу кабар алды. Хадича Айдарованын 11 жаштагы баласы тамактан ууланып, 3 күндөн бери ооруканада жатат. Айтымында, уулу там салып жаткан тууганынын ашарында кышка камдалган салат жеген. Көөтпөй эле тамактангандардын баары ооруканага түшкөн. Мен балам башыда ашы кечеси кайтып келгенде, ошолор кайтып келсе. Менин балам ашардан келип кусту. Аш жегенден кийин шамалдап калган окшойт дегем. Анын эртеси ооруканага алып барсам, ошол жерден билишип, анан жугуштуу оорулар ооруканасына алып бардык. Андан бизди Ошко которушту. Жээни менен балдары менен кошо ушул жерде дарыланып жатышат. Азыр абалы жакшы. Ошко кече алып келди. Тамактан жалпы 15 адам ууланган. Анын ичинен абалы оор делген 3 бала Ош шаардык балдардын жугуштуу оорулар бейтапканасына которулган. Азыр абалдары турукташа баштады. Үчөөнүн акыбалы оор. Оор болуп эсептелет. Бирөөсү жасалма жол менен дем алып жатат, экөөсү өз алдынча. Бул ооруда тез эле жылыш болуп кетиши кыйын, пока стабилдешип жатат оорулардын акыбалы. Ак халатчандар уулануну ботулизм деп атады. Өзгөн райондук бейтапканада жаткан 12 адамдын бирөө жандандыруу бөлүмүндө калды. Калганынын абалы жакшы. Бүгүнкү күнкүгө акыбалдары жакшы жака жылыш бар. Реаниматада жаткан оорудагын акыбалы жакшы, өзүнчө дем алып жатат. Но стабилдүү оор деп эсептейбиз. Бирок өзүнчө дем алып, бардык гемодинамикалык акыбалдары, көрсөткүчтөрүнүн бардыгы жакшы. Өткөн жылы Ош облусунда ботулизмге чалдыккандардын саны 34 жеткен. Быйыл жыл жаңырганынан бери эле 36 учур катталды. Басымдуусу үй шартында консервалаган салат жана компоттордон ууланып жатышат. Бул үй шартында жасалган ассортты продукциядан чыгып атат. 63-64%. Аларга помидор, бадыраң, баклажан, капуста деп атабыз. 13% консервалаган банкалардагы туздалган бадыраңдардан. 8,6% консервалаган шабдалылардан. 4,3% томат согунда даярдалган бадыраңдардан болуп атат. Ботулизм жер жемиштерди консервалоодо гигиеналык талаптар аткарылбагандан келип чыгат дешет дарыгерлер. Жер жемиштер таза жуулбаган учурда ботулизм таякчалары консервалоого камдалган идиштерде пайда болот. Марат Акимбек уулу, Бактияр Асылбек уулу, Ынтымак. Ошто жөө жүргүнчүлөргө ылайыкташкан светофорлор орнотула баштады. Артыкчылыгы жөө адамдар жолдон өтөрдү кызыл түстү өздөрү жандыра алат. Киргизилген система айдоочуларга дагы макул, анткени ал эки тараптын тең коопсуздугун камсыздап, жол кырсыктарын азайта алат. Жүргүнчүлөр үчүн орнотулган светофорлордун артыкчылыктары жөнүндө кененирээк Айдай Беделбек кызы айтып берет.
жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлашкан светофор Ош шаарында азырынча бешөө гана. Ал автоуна кыймылы токтогон борбордук көчөлөрдөгү мектеп жана бала бакчалардын маңдайына орнотулган. Светофор жаш балдардан тарта улуу кишилерге чейин ыңгайлуу коюлган. Жолдон өтөрдө светофордун баскычын өздөрү басып, кызыл түстү жандыра алышат. Андан соң унаалар токтоп өтүүгө мүмкүнчүлүк болот. Биздин республиканын аймагында өсүмдүн арасында жол кырсыктар көп катталганына байланыштуу биздин жогорку башкы башкармалыктан буйрук келген. Шаардын аймагындагы мектептердин центральный көчөдөгү мектептерди карап чыгып, изилдеп чыгып, ошол жолу керектүү жерлерди койдургула депчи. А биз жерге керектүү 5 жер эле 5 жерге койдурдук. Эл жол чырактын кызыл түсүн өздөрү жандырып өтүүнү колдоп жатышат. Жаңы система жол кырсыктарын алдын алып, жөө адамдарга ыңгайлуу шарт түзүп берет. Ошол эле учурда айдоочулар менен жөө жүргүнчүлөрдүн ортосунда түшүнбөстүк жаралбайт. Эң башкысы эки тараптын тең коопсуздугун камсыздайт. Мынал жерден өтө албайт элек. Саар менен Садике келгенде ушундай машиналар муну жерге Садике келгенде көп болот эле движение. Жол берилбейт эле, пробка болот эле. Мына пробка да жок болуп калды. Кнопкасын басып койсок, мына жакты карап туруп. Мынакей, мынакей басып койдум, машиналар токтоду. Эмрал өткүл атат мына кыздар. Эң жакшы иш болуп атат. Мындай светофорлор шаар менен катары эле Ош облусунун 11 жерине коюлду. Алар Кара Суу, Өзгөн, Алай, Ноокат райондорундагы автоуна агымы жүргөн Ош Бишкек, Ош Сарыташ, Иркашта мел аралык унаа жолдору. Алдыда дагы жыл соңуна чейин кооптуу делген 40 жерге жүргүнчүлөргө ылайыкташкан светофор орнотулмакчы. Жаңы окуу жылы ачылганда ушул негизинен жолдун боюндагы мектептерге светофор объектилери орнотуу боюнча, ал жөө жүргүнчүлөр өтүүчү тилкелерди орнотуу боюнча жана жол белгилерин орнотуу боюнча катуу тапшырмаларды берген. Ошондон кийин азыр иштер жандандырып, этап менен бул иштер жүргүзүлүүдө. Бул демилге жергиликтүү бийлик тарабынан каржыланып, февралда ортолоп ишке ашты. Анткени аталган аймактарда жол кырсыктары көп болот. Атап айтсак, жыл башынан бери эле Ош облусунун аймагында 100 жакын жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 15 адам каза болду. Ал эми өспүрүмдөрдүн катышуусунда 18 жол кырсыгы катталып, бирөө каза болгон, 20 ар кандай жаракат алган. Айда Беделбек кызы, Кымбат Абдисамат уулу, Ынтымак. Сот укук коргоо жана көзөмөл органдарында иштегендердин мүлктөрү тыкыр текшерилет. Тармактын кызматкерлери же үй бүлө мүчөлөрүнө 100 000 сомго чейин буюм сатып алууга тыюу салуу боюнча мыйзам долбоору дагы иштелүүдө. Ошондой эле алардын мүлкү милдеттүү декларациядан өткөрүлүп, маянасы нактала эмес төлөө системасында жүргүзүлөт. Жаңы талаптар коррупцияны ооздуктай алабы? Рустам Алымбаев жооп издеген. Өлкө башчысынын тапшырмасы менен жемкорлукка каршы күрөшүү максатында коопсуздук кеңеши 45 иш чарадан турган чечимди аткара баштады. Ага ылайык коомчулукта коррупцияга батты делинген сот, укук коргоо жана көзөмөл органдарынын жетекчилери милдеттүү декларациядан өтүп, күмөндүү жагдайлар жаралса, карамагындагы мүлктөр качан сатылып алынгандыгы жөнүндө да териштирүү жүргүзүлөт. Биз ошондой эле укук коргоо, көзөмөл жана сот органдарынын кызматкерлерине жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнө накталай түрдө 100 000 сомго чейин мүлк сатып алууга тыюу салына турган мыйзамды карап жатабыз. Же болбосо алар өзүнө керектүү буюмду 20 000 сомдон жогору сатып алса, анда алар атайын күбөлөктү толтуруп, аны мамлекеттик кадр кызматына өткөрүп бериши керек. Алар аны өз кезегинде жеке документке тиркешет. Акыркы жылдарда коррупция беренеси менен бир катар жетекчилерге, депутаттарга кылмыш иштери козголгон, бирок кандайдыр себептерден улам кыскартылып же токтотулгандыктан көпчүлүгү жоопко тартылган эмес. Мындай жең ичинен жабылган кылмыш иштердин аягына чыгуу максатында улуттук коопсуздук кызматындагы бир нече документ башкы прокуратурага өткөрүлүп, президент көзөмөлгө ала турган болду. Ал эми жемкорлукка байланышкан иштерди жаап жашырууга көмөктөшкөн тиешелүү кызматкерлердин байлыгын мамлекетке кайтаруу керектигин айрым талдоочулар белгилешүүдө. Укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин ичинен чоң байлыктар табылса, аны мамлекет мыйзам түрүндө конфискация жасай албаса дагы бул бөлөктөргө сабак болот да. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул жогорку кеңеш мыйзамды катуулап, эгер укук коргоо органдарында иштегендер мындай көмүскөй байлык топтой турган болсо, ошону мамлекет конфискация кылып алганга шарт түзүп бериш керек да. Кыргызстан коррупциялашкан өлкөлөрдүн катарында экендигин дүйнөлүк уюмдар аныкташты. Мындан улам Сооронбай Жээнбеков күч түзүмдөрүн, укук коргоо органдарын биргелешип иштөөгө чакырып, айрымдарын кызматынан алды. Бирок сот системасын, улуттук коопсуздук кызматынын түп тамырынан бери реформа кылмайынча абал өзгөрүлбөсүн Равшан Жээнбеков айтат. Биз Кыргызстанда биринчи кезекте чөйрөнү өзгөртүшүбүз керек. Коррупция кыла албай турган чөйрө, коррупция кылганга оор болгон чөйрө, анан баардыгы бири бирин контролдогон жаңы мамлекеттик институттар түзүлгөн.
Биз алар жасаган жокпуз. Ошондуктан президенттин жана анын командасынын бүгүнкү күндө өзүңөр коррупциялашкансыңар. Анан кийин бул уюм коррупциялашкан экен деп айткан сөзүнөн эч нерсе өзгөрбөйт. Коррупция менен каршы күрөшү бийликтин эле эмес, коомчулуктун да милдети. Анткени кээ бир учурда жарандар өздөрү күнөөлүү болушат. Бирок коом менен кызматкерлер ортосундагы жемкорлук тамурда мамлекет партиялык системанын жаман илдеттерине айланган саясий коррупциядан арылууга тийиш. Бул коомчулук да колдоп атат. Бардык коом жапатырмак киришсе, анан ошондо гана коррупцияны жоюш болот да. Саясий коррупцияны жоймоюнча бул коррупцияны жоюш өтө оор. Саясий коррупция биринчи орунда саясий коррупция. Менин партияман, менин жакыным, менин эмем деген принцип менен кадрлар коюлуп келет. Өлкөдө коррупцияны тизгиндей турган бир катар жетекчилер алмашты. Жемкорлукка каршы күрөшүү орун алмашуу менен эле аяктайбы же жыйынтыгын береби азырынча белгисиз. Устам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек. Укук коргоо органдарындагы мыйзамсыз жагдайларга чекит коюу аракети жүрүп жатканда Ош облустук прокуратурасынын чечимине ишенбөөчүлүк көрсөтүлдү. Кара Суу районунун Сарай айылдык кеңешинин депутаттары комиссиянын аныктоосуна канаттанбайт. Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы болсо ага коюлган дооматтар мыйзам негизинде далилденбегенин билдирүүдө. Теманы Чынар Бекалипбеков улантсын. Ал мындай да, жеке менчик эси мен сизге эмес суроктон окуп берем. Сарай айыл өкмөтүнүн башчысы өзүнө коюлган дооматтар жалган экендигин маалымат жыйында айтып чыкты. Анын билдиришинче, айылдык кеңеш депутаттарынын арызын Ош облустук прокуратурасы карап чыгып, коюлган айыпты негизсиз деп тапты. Текшерүүнүн жыйынтыгы бул. Ош облустук прокуратурасынын коррупцияга каршы күрөшүү жана мыйзамдан аткарылган көзөмөл бөлүмүнүн башчысы Арзыкулов жана анын орун басары Умаралиевдин текшерүүсүндө. Тургунбаев кошумчалагандай, мыйзамсыз сатылып кеткен жерлер мурдагы айыл өкмөтүнүн тушунда болгон. Комиссиянын жыйынтыгы азыркы Замырбек Тургунбаевдин жетекчилигинде жер тилкеси мыйзамсыз сатылган эмес деп аныкташты. Сөз болуп жаткан 39 гектар жер ошол кездеги башчынын туугандарына берилип кеткен экен. Сарай айыл өкмөтүнүн мурдагы жери Сакин Батыр, Присав айылындагы 119 контурдан 7 гектар жер аятына кызы Батырова Жазгүлгө жеңилдиктер менен ижарага берген дейт. Экинчиси Токоев Даниял Присав айылындагы 193 контурдан 13 гектар жер кетип атат. Андан кийин Батырова Лунарага ага дагы тойбостон 27 гектар жерден Султанбаева Касиет Присав айылындагы 12 гектар жерин дагы берип атат 13 жылдык мөөнөт менен. 39 гектар жерди өзүнүн аялына Султанбаева Касиет кимсек аялы болот. Маалыматка караганда ал жерлер азыркы айыл өкмөтүнүн аракети менен кайра мамлекеттин менчигине кайтарылган. Андан сырткары нааразы болгон депутаттар айыл өкмөтүнүн кирешеси түшүп кеткенин айтышкан. Азыркы айыл өкмөт болсо тескерисинче 70 миллион сомду 120 миллион сомго көтөргөнүн билдирди. Айылдык депутаттар териштирүү иши кагаз түрүндө эле болуп калганын, эсеп палатасы оңдоп текшерүү керектигин айтышты. Айыл өкмөт башчысы Займир Тургунбаевдин айткан сөздөрү баары жалган. Бизге иштеген мөөнөтүндө Займир Тургунбаев эч кандай иш кылган жок бизге. Бизге счетный палатаны апарып текшериш керек. 2014 жылга чейин 195 миллион, 160 миллион бюджет болгон. Азыр Займир Тургунбаев келгенден бери 135 миллионго, даже быйылкы жылга 90 миллионго түшүп калды. Эч кандай иштебей атат. Сарай айылдык кеңешинин депутаттары текшерүү комиссиясынын берген маалыматына ишенишпейт. Айылдык кеңеште 31 депутат болсо, алардын 24-ү айыл өкмөттөгү иш аракеттерге дагы да нааразы. Алардын билдиришинче айыл өкмөттө 3 жылдан бери алгылыктуу жылыш болгон эмес. Каттуу көзөмөлдө берсин дагы суранабыз. Биз дагы мындан нары дагы жазышка аракет кылабыз. Чоң ген прокуратурага, АКС президенттерге дагы жазабыз. Бизде эч кандай иш болбойт, бундан буяка дагы болбойт дейш. Ош облустук прокуратурасынын коррупцияга каршы күрөшүү жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө бөлүмү текшерүүдө эч кандай мыйзам бузуулар далилденбегенин ырастады. Ошентсе да Сарай айылдык кеңешинин депутаттары президентке, башкы прокуратурага, эсеп палатасына жана башка тийиштүү тараптарга кайрадан кайрылуу жасашмак болуп турушат. Чынарбек Алипбеков, Нурсултан Адыкерим уулу, Ынтымак. Кара Сууда жергиликтүү кеңештин депутаттары прокуратуранын чечиминен күмөндөнүп турушса, Ошто сот адилеттүүлүгүнө ишеним көрсөтүп чыгышты. Южремстрой ачык акционердик коомунун өкүлдөрү апелляциялык негиздеги соттук териштирүү адилеттүү өткөнүн билдиришүүдө. Алдыда ушул жана башка жаңылыктардан кыскача.
Оштогу Южэмстрой ачык акционердик коомунун өкүлдөрү соттук териштирүүнүн адилеттүү өткөнүн айтып чыкты. Алар буга чейин Масалиев проспектиндеги 10 кабаттуу үйдү куруп жаткан Кыргыз Кербен компаниясы менен соттошуп келген. Маалыматка караганда үй курган фирма биринчи келишим боюнча жер ээсине 8 батир, 105 чарчы метр соода түйүн жана жер төлөсүнөн 3 уна токтотуучу жай бермек болуп, кийин андан баш тарткан. Соттук териштирүүнүн негизинде биринчи келишим күчүндө калтырылган. Эндегизде ошо азыркы президентибиз жүргүзүп аткан саясат эң туура болуп атат. Бизге ошон компаниялар же жеке менчик элдердин дагы кыйынчылыгы болушу мүмкүн, баягы сотко ишенбестин, мамлекетке ишенбестин, баягы духу жоготуп калгандар адамдар болушу мүмкүн да, ошон үчүн кайрылып атабыз да. Силер духуңарды жоготпогула. Мыйзам Кыргыз Республикасында бар экен, бирок ошо аракет кылыш керек. Ошто быйылкы жылдын жазгы чакыруусундагы алгачкы топ бүгүн аскерге жөнөтүлдү. Шаардан чакыртылган 50 улан чек ара кызматынын Баткендеги аскердик бөлүктөрүндө кызмат өтөйт. Жаш жоокерлерди армияга узатуу салтанаты Ош шаарындагы топто пунктунда өттү. Белгилей кетсек, быйыл аскерге чакыруу жалпыга бирдей аскердик милдет жөнүндө мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдүн негизинде жүргүзүлүп, медициналык кароодон сырткары жоокердин физикалык даярдыгы да текшерилип жөнөтүлүүдө. 100 метрге аралыкка чуркоо, 3 километр аралыкка чуркоо жана турниктен тартынуу боюнча конкурстарын тапшырып, бардыгынан экзаменден өткөн балдар гана азыр кетип жатышат. Баткен областына кетип атат. Кийинки командалар уже биз түндүк жактагы аскер бөлүктөрүнө. Ынтымак уюштурган Сармерден теле сынагынын биринчи айлампасына 3 күн калды. Башкача айтканда 17 март күнү Карасуу жана Чоңалай райондору беттешет. Аны утурлай эки райондо тең даярдыктар кызуу жүрүүдө. Маселен, Карасууда Сармерденге 70'ten ашуун таланттар катышмай болду. Буларды райондук маданият башкармалыгы эл арасынан тандап алды. Ошондой эле көргөзмө жарманкеге кол өнөрчүлөр түрдүү жасалгаларды даярдап жатканы маалым болду. Эске сала кетсек, ынтымак өткөрүп жаткан Сармерден теле сынагы Ош облусундагы 7 район катышып, биринчиликке ат салышат. Баш байгенин утуп алган районго автоун айы карылмакчы. Айыл өкмөттөрүнөн, айылдардан тандап келип, бүгүнкү күндө ошо катыштырып атабыз. Бардык эле элден чыккан таланттарыбыз. Буюрса, ошо Сармерденди жакшы өткөрөбүз деген оюбуз бар. Ынтымак телерадио компаниясы тарабынан берилген жобонун негизинде даярдык жүрүп атат. Ай сайын 150 000 сом таза киреше. Бул каражат ири же орто бизнестен эмес, чакан туук фермадан түшүп турат. 20 жыл дегенде түптөлгөн ферма Абдуллаевтардын үй бүлөсүнө таандык. Күн сайын жыйналган 22 000 ашык жумуртканы Баткендин базарларына сатыкка чыгарышат. Айына 60 000 жумуртканы пулдап турган Абдуллаевтардын фермасын биздин телетоп көрүп келди. Бул фермада 2,5 000 тоок бар, баары жумуртка багытында. Рекордо деп аталган бул түрүн Айсалкын Абытова Оштон алып келген. Алгач 500 тоокту короосунда бакса, кийинчерээк көбөйтүп фермага айлантты. Аксайда дыйканчылыкка шарт жок болгон үчүн Абытова ишкердиктен бул багытын туура көргөн. Күнүгө 2,5 000 тооктон 2,400, 2,350 көзгө чейин жумуртка алып, анан базарга барып, үй бүлөбүзгө иш орун болуп калды, келиним, балам, жолдошум төтөбүз, ушу мен элкентабыз, өзүм мугалиммин. 1 гектар аянтка атайын жай даярдап, тоокторду алдырып иш баштоого фермер жалпы 2,5 000 сом короткон. Бирок чыгаша текке кетпей, учурда айына 150 000 сомдой таза киреше табууда. Күнүнө 2,5 000, айына 60 000 даана жумуртка алып, Тажикстандын Исфара, Ворук жана Баткендин Самаркандек базарларына алып чыгат. Ферманы чоңойтсомбу деп, анан өзүм акча кошуп, 1,750 тоок кошуп, общо 2,5 000 тоок алдым да азыр. 1 декабрда келген, 1 январдан баштап уже эме берип баштады, жумуртка берип баштады. Анан ошол акча жетпей калган кезде айыл банктан кредит алганбыз 300 000 сомду. 6 айда бир төлөй турган кылып. Эми биринчи төлөмү 1 апрелде келет. Бул тооктор күнүнө бирден жумуртка берип, 1,5 жыл жашашат. Фермер аларга күнүнө 2 маалдан дан чачып, жем үчүн айына 200 000 сом сарптайт. 6 айда бир даарлап турат. Киреше жакшы болгон үчүн алдыда фирманы чоңойтууну пландашууда. Общий тоокканан расходу көп болду, где-то 2 000 000 ашык расход кетти бул тоокканан. Тоокту караганы пока атам экөөбүз карап атабыз, эми буюрса бир же эки адамды жумушка алам, анан камера орнотуп. Эми пландар бар, буюрса бул жака да дагы бир ушундай чоң тоокканы салайын депчи.
Фермер үйбілі алды да ешкердігін дағы да кеңейтуіні көздеуді. Ал үшін жұмыртқа бағытындағы тоуықторды көйтмек болып жатады. Жалпы саны 5000-ге жеткіршет. Керектелуші қаржыны кепілдік фондының жардамында насияға алышмақшы. Фируз Асқарбекқызы, Жерғалабды Жәлеулы, Ынтымақ, Баткен районы. Жалбатта республикалық универсиада өтіп жатат. Жоғырқы оқу жайларынан таңдалып алынған 400-ден ашуын студенттер спорттың 5 түрі бойынша күч сынашуда. Жылда Борбор қалада өткөрілген сынақ биыл алғашқы рет өлкөнүн түштүгүндө уюштурулган. Окуу жайлар арасында өткөн мелдешке биздин чыгармачыл топтагы күбө болуп келишкен. Универсиадага жалпы 19 команда чакырылган болчу, бирок айрым себептерден улам 3 окуу жайдын спортчулары келе алышкан жок. Калган командалар спорттун кичи футбол, волейбол, эркин күрөш жана бокс түрлөрү боюнча таймашып жатышат. Эң кызыгы азыр волейбол аянча да болуп атат. Кыздар арасында эл аралык университеттин базасында өтүп атат. Ошондой эле ал жерде кичи футбол боюнча мелдештер өтүп атат. Жалабат мамлекеттик университеттин базасында эркектердин арасында волейбол өтүп атат. Эми бүгүн эртең дагы полуфинал оюндар болот, жыйынтыгы 17 мартта билинет. Спартакиаданын жүрүшүндө биринчилерден болуп кыздар арасында эркин күрөш боюнча мелдештер жыйынтыкталды. Анткени турнирге болгону Бишкек менен Баткенден гана балбан кыздар келип, үч салмак категорияда күч сынашышты. Жыйынтыгында байгелүү орундарга жеткен спортчу кыздарга диплом жана медалдар тапшырылды. Мындагы оюндардын ичинен кыздар арасында волейбол мелдеши көпчүлүк көрүүчүлөрдүн бүйрүн кызытты. Анткени биринчиликти багындырууга катышып жаткан 6 команда тең. Кызыл даярдыкта келгендигин далилдеп, жогорку деңгээлде оюн өткөрүп жатышат. Оюнга аябай сонун даярдык менен келдик. Себеби Бишкектен тарта келгенден кийин жеңиш менен сөз кайтыш керек. Аябай настрой күчтүү. Биринчи орунду алабыз деген жакшы ниеттер бар. Даярдык сентябрдан тарта болду. Себеби универсиада деген жылына бир эле жолу өткөрүлөт, анан бул маанилүү оюн. Негизинен бул балдарга аябай кызыктуу болгону биринчи жолу Жалал-Абад областынын борборунда ушундай чоң спорттук иш чара универсиада өтүп атат. Себеби универсиада укканы менен буга катышкан же көргөн биздин шаарыбыздын балдары аз да, ошон үчүн бул оюндар аябай зор кызыгууларды туудуруп атат да. Жалал-Абад шаарында өтүп жаткан универсиадада биринчи лига оюндары өткөрүлүүдө. Мындан жеңгендер жогорку лигага жолдомо алышат. Ал эми жеңилгендер экинчи лигада оюн алып барышат. Учурда Борбор калада жогорку жана экинчи лига универсиадалары өткөрүлүүдө. Калган областтарда ушул биздин Жалал-Абад облусуна келип спорт аянчаларды көрүп, студенттер менен достук обмен опытом дегенде ошол максат менен биз атайын ушул Жалал-Абад шаарына келип өткөрүп атабыз. 13 мартта башталган спорттук мелдештер 17 мартта жыйынтыкталат. Уюштуруучулар универсиаданын биринчи лигасын аймактарда өткөрүүнү улантып, келерки жылы Ош шаарында болорун маалымдашты. Белгилей кетсек, жогорку окуу жайлары арасындагы универсиада 1993 жылдан тарта Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу дене тарбия жана спорт агенттигинин алдындагы мектеп жана студенттик спортту өнүктүрүү дирекциясы тарабынан уюштурулуп келет. Агылбек Өчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Жалал-Абад шаары. Программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар, алдыда аба ырайы.